Болган намаздан кийин эле ата энеге кызмат кылуу. Жана эненин бутун өпкөн адам жаннаттын эшигин өпкөн менен барабар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз сиздер менен бирге ата энеге кызмат кылуу туурасында сөз кылмакчыбыз. Дайыма 21:30 түз эфирде чыгуучу Ислам бүгүн көрсөтүүсү кайра назарыңыздарда. Сиздерге үй бүлөңүздөргө бакыт жана амандык каалоо менен бирге көрсөтүүбүздү баштайбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Биздин көрсөтүүбүзгө келген конокту тааныштырардан мурда сиздер ушул бүгүнкү көрсөтүүбүздөн пайдаланып сурооңуздарды WhatsApp номеруна жиберсеңиздер болот. Бир аздан соң эфирге чыгат. Албетте сиздердин берилген сурооңуздарга жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Ал эми биздин студиябыздын коногу Кыргызстан Ислам университетинин шарият кафедрасынын башчысы Шермухамед Ахматжанулу. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Жума күнү кылган ибадаттарыңыз кабыл болсун. Амин, амин. Сизди бул студияга чакырганыбыз дагы жөн эмес. Буга чейин дагы келгенсиз. Эми бүгүнкү биздин чакырганыбыздын негизги максаты эл арасында көп талкууга алынган, сиз мына азыр айтып атасыз, миллиондон ашты дебе? Миллиондон ашуун ушул биздин замандаштарыбыз көрүптүр, улууларды ыйлаткан суроо деген ролиңиз боюнча сөз кылууну туура чечтик. Андан кийин дагы бир ролик тарттыңыздар, энең сенин бейишиң деген. Негизи эле адам баласы, биз энени 9 жолу дейлиби, канча жолу дагы мындай ажыга желкебизге көтөрүп алып барсак дагы анын акысынан эч качан кутулбайт экенбиз. Эне шам сыяктуу болот экен да, баягы шам өзүнүн жарыгын бирөөлөргө берет дагы улам күйөт. Бирок күйүп жатып ал бирөөлөргө жарык берет. Ошол сыяктуу эне өзүн бала үчүн өзүн аябайт экен, өзүн курмандыкка салат экен. Апаңыз тирүүбү? Алхамдулилла, Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Кимдин апасы, кимдин атасы болгон болсо, албетте бул дүйнөдөгү эң бактылуу адам деп ойлойм. Эфирден пайдаланып ата энеңизге салам айтсаңыз болот. Ассаламу алейкум. Албетте сиз айткандай, ата эненин бардыгы бул аябай чоң бакыт. Мен атам бар экендигине, апам бар экендигине аябай сыймыктанам, бактылуумун. Сүйлөшкөн сайын, учурашкан сайын ар дайым барып ушул апамдын колунан өөп, атамдын чекесинен өпкөндө менин сүйүнүчүм кучагыма батпай, сүйүнүчүм көпкө жетет. Ушундай даражага чейин бизди көтөрүп баккан, бизди канаттууга кактырбай, туяктууга тептирбей бизди чоңойткон атабызга, апабызга ыраазычылык билдирем. Сиздер бар үчүн, сиздер ушинтип тарбиялаган үчүн биз монтип элибизге кызмат кылып атабыз, журтубузга кызмат кылып атабыз. Аман болуңуздар, бар болуңуздар деп айтат элем. Рахмат. Бул каалоо тилектерди биз урматтуу биздин сүйүктүү ата энелерибиз баарыңыздарга каалайбыз. Эң чоң жетишкендик, чоң бактылуулук бул Аллахтын бейиши экен. Мына ушул Фирдаус бейишинде ата энелерибиз менен, бир туугандарыбыз менен бирге жолугушууну, кол алышууну насип эткен болсун. Эми ата эненин жана жогоруда айтып кеттик, эч качан акысын биз төлөй албайбыз дегендей. Бирок ошентсе дагы биз билебиз ата эненин кызматын кылуу керек. Бирок бүгүнкү күндө эмнегедир көчөдөгү, карылар үйүндөгү кары картаңдардын көп экенин көрүп, кээде кээбиз бул жерде ата эне баласын эч качан жамандык каалабайт. Бирок кээде ой келет, бул ата эненин күнөөсү, ушул ата эненин карылар үйүнө барып калганына, же бала өзү күнөөлүү, же баланын чөйрөсү күнөөлүү, сиз кандай ойлойсуз? Мен ойлойм, бул жерде эң биринчи ушул балдардын чоң бир кемчилиги, чоң айыбы бар бул жерде. Анткени
эне сыйлаган кор болбойт, ата сыйлаган кор болбойт. Сиз айткандай, мен ушул карыялар үйүнө зыярат кылдым. Мурун азыр жаман көрөбүз, союз мезгилинде бизди орустар кыйнаган, мол кылган деп кырган деп айтабыз. Ошол мезгилде карыялар үйүндө 90%, 95% орустар же башка улуттун адамдары болгон экен. Бүгүнкү күндө карыялар үйүнүн 90%, 80% биздин кыргыз апаларга, кыргыз аталарга толтуруп турганы мени аябай өкүндүрөт. Мен түшүнөм да, эгерде мындай баласы жок, анан кийин балдары оорукчан, ушундай бир кыйын абалга түшүп анан ушул жерге барып калгандар деле бар да, алар түшүнүктүү да. Бирок мени мындай аябай капа кылган, мени аябай бир ойлондурган нерсе ошол жерде жаткан апаларыбыздын, ошол жерде жаткан аталарыбыздын балдары бай колунда бар адамдар экендиги аябай өкүндүрдү да. Ошондойлор бар бекен э бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө өкүнүчтүүсү ушундай адамдар бар экен. Бай колунда бар адамдар. Жада калса чоң-чоң кызматтарда иштеген өкмөт үйүндө биздин жогорку деңгээлдеги бийик даражадагы креслолордо отуруп, столдо отуруп эл башкарган адамдардын апалары, аталары ошол жерде отурганы бир өкүнүчтүү. Эмне үчүн? Мен түшүнө алган жокмун. Балким ушул менин жеке оюм боюнча ушул Караганда апасы балким кыйнады, балким ордунан тура албады, балким даратын ушатты, балким келинчегине кыйынчылык туудурду, балким ушул келинчеги кыйналып мен апаңды мындай абалда баа албайм дедиби, мен түшүнө албайм. Мен ушул жерде карыялар үйүнө барып ошол жердегин жетекчиси менен сүйлөшсөм айтат, балам дейт да, балдар дейт анча мынча зыяратка келет дейт да. Карыялар үйүнө булар кайсы күнү зыяратка келишти билет дейт. Небересин көргөндө, баласын көргөндө эне ушунчалык мээрин бузат да. Ошол карыялар үйүнө апарып таштап койсо дагы эне баласын көргөндө ошол алгы чөнтөгүнө алган капчыгына салган пенсиясын дароо колуна карматат дейт, эчтеме көрсөтпөй. Небересин көргөндө бардык нерсени унутуп чөнтөгүнө салып берет дейт. Анан баласы килтеген жер тандабасты минип алып анан кийин кетип калат дейт да. Кайсы күнү келишти? Бул бир айда эки эле күн бар дейт, ушул күнү келишет ата энесин зыярат кылган дейт да. Бул жана пенсия тийген күн беле? Пенсия тийген күнү ушул жер тандабасы менен келип анан апасынын бакпаганы бир жөн, бир мындай чоң түйшүк, анан кийин келип апасынын пенсиясын да көтөрүп кеткени өзүнчө бир түйшүк экен да. Ушундай дейт да. Азыр бүгүнкү күндө апаларына карабай, апаларына ушундай балам кел десе олтургуз тургуз дегенден тажап, уйкударыны берип түндөп ушинтип корулган адамдар бар экен да. Ошол жерге келип калган апалар бар экен, уйку дары бере берип ал акылын жоготоюн деп калган адамдар бар экен да. Бүгүнкү күндө мындай жашоосунда мүмкүн көбүрөөк зара кылса, ушул апам кыйна берди деп ушул зара чыгарбай турган дарыларды берип кыйнаган адамдар бар экен. Ушул нерселерди көргөндө мен ордумда тура албадым, ойлондум. Анан кийин өзүбүздүн мындай шакирт окуучулар менен кеңешсем, булар ушул көйгөйдү чечүүгө аракет кылдык да биз. Булардын баарына мен ойлойм, ушул биздин ыйманыбыздын суздашып, Кудайды эстен чыгарып баратканыбыз, байкы энелерибиздин бизге берген ак сүтүн актабай, ата энелерибизге бизге кылган мээнетин, кызматын унутуп, болбогон жалган дүйнөгө алданып баратканыбыз аябай бир өкүнүчтүү окуя. Туура айтасыз, кичинекей кезибизде эне түн уйкусун бөлүп, канча жолу зара кылганда туруп, ошол жал аягын алмаштырды, дене таба көтөрүлсө ага түн уйкусун бөлүп, ага кам көрдү, анан чоңойгондо эле ушул эми бул өкүнүчтүү. Мен ойлойм, апа эне ушундай зат экен да, эне мен бүгүнкү күндө дагы бир нерсени түшүнүп турам да. Балам балалуу болгондо белесин деп айтчу да атам. Мен ушул маселени, ушул сөздү мен бүгүн түшүнүп отурам да. Адам качандан балалуу болгонду билет экен да. Балаң үчүн адам бардык нерсеге даяр болот экен. Бала үчүн эне, өзгөчө эне бардык нерсеге, эне баласы үчүн жанын бергенге даяр. Эгерде сиз менен мен урусам,
апалар өз ушу балам оорубасын, кызым оорубасын, мен ооруйюн, ушул оорубасын деп айтты да. Эгер де ушул дарат ушатпай койсоңуз ойлончу эле да, бул эмнеге 2-3 күндөн бери бул эмнеге мындай болуп атат деп. Эгер дарат ушатса сүйүнүп жүрүп, кубанып жүрүп тазалачу. А бүгүн бир аз чоңой болгондон кийин, бир аз өзүңүздүн бизге күч кубат келип ата энебизден бир аз күч кубат тайган учурда ошол жакшылыктарды унутуп, бир аз сөзүм көтөрө албастан, бир аз бир кыйынчылыгын көтөрө албастан аларга катуу тийгенибиз, катуу сүйлөгөнүбүз, аларды жулкулап олтургузуп турғызганыбыз, анан кийин бир аз кыйнаса уйкудар берип уктата койгонуңуз, булардын баары бул кордук. Алла таала ушу бир эки нерсенин жазасыны ал дүйнөгө жетпестен бул дүйнөдө берет экен да. Ошол нерсенин бири кимде ким ата энесине кандай мамиле кылса ошол нерсени бул дүйнөдө берет экен. Бүгүн ата энесин кордоп аткандар эртеге баласынан көрөт. Бүгүн ата энесини карыялар үйүнө апарып таштаган адамдар эртеге баласынан ошол мамилени көрөт. Мен бул нерсени көрбөйм деп ойлош мүмкүн эмес. Кудай таала анын жазасын бул дүйнөдө берем деп айтты. Эки нерсени шаштырып берем, ошол бирөөсү ата энеңе кандай мамиле кылсаң ушул дүйнөдө шаштырып берем деп айтты. Демек биз ата энебизге кандай мамиле кылсак, демек өзүбүздүн келечеги түптөгөнүбүз дегенибиз. Атабызга, энебизге кандай мамиле кылсак, демек өзүбүздүн келечектеги балдарыбыз бизге ошондой мамиле жасайт деген. Келиңиз анда мына ошол улууларды ыйлаткан суроо деген роликке кезек берели, андан кийин маегибизди улантабыз. Көрүүчүлөр, сиздер азыр ушул биз жогоруда айткан улууларды ыйлаткан суроо деген роликти көрүңүздөр. Ата ыраазы, Аллах ыраазы. Атаңыз бар, демек дагы сиздин Аллахтын ыраазычылыгын алууга дагы бир мүмкүнчүлүгүңүз бар. Энеңиз тирүү, демек сиздин алдыңызда бейиш турат. Энеңизди урматтаңыз, сыйлаңыз, мээримдүүлүк менен караңыз. Анткени энени мээримдүүлүк менен караган адамга ажылык жана умранын соовундай соуп берилет экен. Эми сизге ушул тасманы көрүп атканда аябай көп адамдар пикир алды, пикирленди, ойгонду, жүрөгүндө мээрим ойгонду дегендей. Ошол роликти көргөндөн кийин сиз азыр айтып өттүңүз, көптөгөн адамдар ушул алыска сапар чыкканда жолунан кайтып үйүнө барды деп айтып кеттиңиз. Мына ушул боюнча биз ушул жалпы теле көрүүчүлөргө дагы айтып берсеңиз, деги эле бул ролик аркылуу адам өзүнө кандай таасир ала алды? Мен бул роликти тартып атканда негизи билгем, мындай элге таасирин берип, мен адамдын ушул биздин кыргыз элинин сезимин ойгото алам деп билгем да. Бирок мынчалык деңгээлде сезим ойгонот деп мен ойлогон эмесмин. 3 күндүн ичинде бул миллион просмотрга чыкты. Жүздөгөн адамдар Россиядан, Америкадан, Кореядан, Япониядан роликти көргөндөн кийин дароо мен мага акча керек эмес, мага апам керек деп дароо сапар алгандар болду. Бул жерде биздин бир агайыбыз айтат, түнкү саат 12:00 Россияда военный болуп иштеп жүргөн агам түнкү саат 12:00 чалды дейт. Эртеңге билет алып кой деп айтты дейт да. Мен түшүнбөйм, түнкү саат 12:00 кантип билет алам ага? Бүгүн билет алып кой, бир нерсе кылып эртеңге мен барышым керек. Ал макул деп анан кийин түнкү саат 12:00 телефон чалып тааныш балдарга билет алдырып койдум деп. Эртеси күнү саат 8:00 келип айтты. Көрсө дейт, түнкү саат 12:00 роликти көрүптүр да, ойгонгон, сезим ойгонгон, мага акчанын кереги жок, мага эмне керек, мага эне керек деп дароо сапар тартып келиптир да. Ушинтип жүздөгөн Америкадан, Япониядан, чет мамлекеттин көптөгөн узак жерден сапар алгандар болду. Бир агабыз айтат, чоң бизнесмен, аябай эми колунда бар адам да,
чет мамлекетке сапар кылып бараткам дейт да. Балдар мен жеткизди дейт, аэропортко жеткизди дейт. Ага ошол жерде убакыт күтүп отуруп мен WhatsApp'tan мага келип калды дейт да. Роликтин жарымына жеткенде мен балдарды телефон чалып кайра чакырдым. Билетти отказылдым. 2 айдан бери энемди көрө элем эле, майылда эле. Мага эч нерсенин кереги жок. Азыр чет мамлекетке сапар кылуунун бизнести токтоттум дейт, мага азыр апам керек. Дароо дейт, айылга сапар тарттым дейт. Адамдын сезими ушундай деңгээлде ойгот алды. Жакында эле бир депутаттын бир жардамчысы жолугуп калды. Ага дейт, мен кучактап ыраазычылыгымды билдирди. Айылда апама дейт, үй салып атканмын дейт да, бирок бүт эле келем дейт да. Роликти көргөндөн кийин быйыл дейт мен агаларым, бир туугандар менен сүйлөштүм. Тез убакыттын ичинде бул үйдү бүтүрбөсөк болбойт. Апам ал эски үйдө жашаганга татыктуу эмес, мен быйыл бүтүшүм керек деген сезимде болгондо бүт. Роликти көргөндөн кийин жүздөгөн адамдар телефон чалды. Сизге ыраазычылык билдирем. Апамды быйыл ажыга жөнөтөйүн дедим эле, кантип бир жол таап бере аласыз? Кеч калдыңыз, быйыл кеч калдыңыз. Жазылыш мурунураак, эртерээк жазылыш керек болчу. Атамды быйыл ажыга жөнөтөт элем, кандай кылсак болот, кантип жол тапсак болот деген. Жолдо маршрутта барсам дагы, жолдо мени жүгүрүп келип кучактап чекемен өпкөн аксакалдар болду, апалар болду. Балам, сага ыраазычылык. Мага балам келип менен кечирим сурабай эле койсун. Кечирим сурабай эле койсун, апа деп койсун, мага апа деген сөзүн сагынам мен балам. Балдарды сен ушундай жакшылыкка энени тарбиялаган нерсе тартыпсың деп ыраазычылыгын билдирген адамдар болду. Көптөгөн адамдардын сезимин ойготтук деп ойлойм. Көптөгөн адамдын бул телефон чалып айткандар да болду. Апам менен бир аз келише албай, келишпестик болуп, бир жылдан бери сүйлөшө албай жүрөт элем. Роликти көргөндөн кийин мен баарын кечтим да, дароо апама чалып, апа мени кечир, мына апамдан барып чекесинен өп кечирим сурадым. Атам менен мамилем түзөгөнгө себеп болду. Бул бир мен билгенден жүздөгөн адам да, мен билбеген канчадаган адамдар бар. Айылдарда, мектептерде коюлду. Жакында эле бир айылга барсам, айылда бир чоң эле имам айтат, түнкү саат 11:00 мага келиптир дейт. Роликти жарым көргөндөн кийин чыдай алган жокмун дейт. Өчүрүп коюп чуркап апамдын астына кирсем, алып карыган апам намазын окуп эми жатайын деп аткан экен дейт. Жүгүрүп барып чекесинен өөп, кучактап, бутун кармап, массаж кылып, апамды уктатып коюп дейт, чыгып анан кийин жарымын көрүп шороолуктап ыйладым дейт. Негизи бизге ушундай ойготуучу бир нерсе керек да, адам баласы кээде өзүн сезбей калат. Качан да адам баласы ыйлаганда, качан да адам баласынын жүрөгүнө мындай сайгылаганда адам ойгонот. Мен ойлойм, ушул ролик менен биз элибизди ойгото алдык, жаштарыбызды ойгото алдык. Энебиз тирүү болсо, атабыз тирүү болсо, ушул тирүүсүндө мактап калалык, урматтап калалык, сыйлап калалык. Мен ойлойм, ушул роликти көргөндөн кийин байкы бизди көрүп аткан азыр кээ бирки балдар атасыны же апасыны карыялар үйүнө апарып таштап койгон байкы жогорку даражадагы өкмөт үйүндөгү же башка жакта иштеп аткан адамдар, мен ойлойм, тобо кылса керек, дароо апасын алып кетсе керек деген ой бар менде. Роликти көргөндөн кийин ал ойгонсо керек, сезим ойгонсо керек. Эне деген ушундай зат экен, чоң адам да энени истегенде жаш бала болот экен. Эне дегенде канчалык таш борбул болсун, адам баласы ойлонот экен, көзүнө жаш тегеренет экен. Канчалык улуу адам болбосун, канчалык бийик болсун, канчалык бай болсун, канчалык кедей болсун, бандит болсо дагы эне дегенде адамдын баласы бир аз туйгуланат экен, ойгонот экен. Мен ойлойм, бул роликти көргөндөн кийин баягы адамдар ойлонсо керек, ойгонсо керек, апаларын балким алып кетсе керек деген менде ой бар. Апалар эч качан ыйлабасын дейт элем. Апаларыбызды эч качан корголбайлык, апаларыбызды карыялар үйүнө барып таштабайлык. Эгерде билип бул билбей ушундай күнөөгө барган болсо, мен айтат элем жаштарга, келгиле тобо кылалык, ата энебизден кечирим сурайлык. Эне ушундай зат, ата ушундай зат, кечирим коюңуз десең, жүрөгү таап таза баардык нерсени кечирип, ананып кетейин балам, сенен ушуну күттүм эле деп чекеңден өт. Мен ойлойм, ушул туура айтасыз. Бала же кыз кечирим сурабаса деле, эне жүрөгүндө азыр деле кечирди. Бирок деген ал бала ошентсе дагы кечирим суроо, бул албетте ата энеси тирүү кезинде бул бир чоң мүмкүнчүлүк да.
Телегөрчүнүн суроосуна кезек берсек, ассаламу алейкум. Сиз ата-энеңизге кылган эң чоң кызматыңызды айтып берсеңиз деп сизге суроо беришкен экен. Мен энем менен апам менен ар дайым учурашканда ийилип апамдын колунан өөп чекесинен өөп коем да. Мен ойлойм, ушул нерсени ар бир бала кылышыбыз керек деп ойлойм да. Мен апамдын колунан ушинтип ийилип өпкөнүмдө апамдын ушунчалык толкунданганын, ушунчалык сүйүнгөнүн сүйүнүчү кучагына баятпай атканын мен кадимкидейин мен сезем. Эне ушундай зат да. Ар күн сайын учурассам, күн сайын колунан кармап өөп койсом, апам ушунчалык сүйүнүчкө баатат да. Мен ойлойм, ушул апабызга мен жакшылык кылдым деп айта албайм. Канчалык жакшылык кылсак дагы булардын баары кем жетпейт. Апаларыбыз биз үчүн түндөп күндөп уктаган жок. Өмүр бою кызмат кылсам дагы мен энеме кызмат кылдым деп айта албайм. Мен карызмын ата энеме, мен өмүр бою карызмын деп билем. Бул дүйнө жүзүндө акысыз дейли, ошол акысыз иштеген кайсы кесип дегенде көбү аркылуу кесипти айтышыптыр да. Анан кийин айтып атышпайбы, бул дүйнө жүзүндө эмге акысыз иштеген бул бир гана эне. Ал баласын караганды үчүн, анын кийимдерин жууган үчүн, иши кылып баланы ушул бойго жеткиргени үчүн эч кандай акы сурабайт экен. Телегөрчүнүн суроосуна кезек берсек, мени башка бирөө багып алган экен, азыр өз эне атама өтө жакын боло албай жатам. Баккан ата энем көздөрү өтүп кетти, кандай кеңеш бересиз? Эмне болсо дагы туура кыргыздарда жакшы сөз бар, тууган эне эмес, баккан баккан апа деп коет негизи. Бирок ошондой болсо дагы сиздин дүйнөгө алып келген адам, сизди бул дүйнөгө алып келген, бул дүйнөгө келишиңизге себеп болгон адам өзүңүздүн ата энеңиз. Ошондуктан биз адам баласы бул жалган дүйнөдө аябай кечиримдүү болушубуз керек да. Кандай окуялар болбосун, адам да инсан, унутуучу, кээде билбей күнөө кылып коет, кийин аттин кылып. Ошондуктан жогоруда аалымдарыбыз айткандай, агайларыбыз айткандай, энеге таарынып болбойт, атага таарынбаш керек, атага таарынбаш керек. Алардан ар дайым кечирим сурап, алар менен жакын мамиледе болуш керек. Кызматын кылыңыз, бейиш ошол энебиздин таманын астында. Ата бул сиз айтып кеткендей, кудайдын ыраазылыгы ошол атанын ыраазылыгы. Ошондуктан кызмат кылыңыз дейт элем. Жанагы айтып кеткендей, 360 күн ошо тахаджуттан окуп, 5 убак намазын да өз жолуна калтырбай окусаң дагы ата эненин ыраазылыгын алмасаң бейиш кепилдик болбойт деп ойлойм. Азыркы учурда ата энени сыйлабоо көпчүлүк учурда кездешип жатат. Бул кыяматтын белгиси болушу мүмкүнбү? Ооба, кыямат кайымдын белгиси. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, кыяматтын белгиси ан тайдал амат раббатаха ва ан тара алхуфата алурата алалата рияа шайя татавалуна фил бунян деди. Кыямат кайымдын бир белгиси деди, эне өз кожоюну төрө кылат деди. Аалымдар айтат, кыямат кайымга жакып эне баласынын астында, баласы энесинде кожоюн сыяктуу кылат. Бүгүн мен ойлойм, бүгүнкү жашообуз, балдарыбыз азыр миңдеген энелер ушул баламдын баласынын көзүн карап, балам бир нерсе деп койбос экен, катуу сөз айтып койбос экен, балам урушат мени, келиним бир жаман көз менен карап койбос экен деп, баласынын көзүн карап, келинин көзүн карап, кызынын көзүн карап жашаган апаларыбыз толтура. Ушул кыямат кайымдын белгиси. Кыямат кайым жакындаганда ата энени урматтоо, жада калса бүгүнкү күндө кызмат кылган ким, кийимди жууп берген ким, тамакты кылып берген ким? Көпчүлүк учурда эне кээде үйгө келсең тамагың даяр болбой калса энеге бакырасың, эмне үчүн мен жумуштан чарчап келсем тамак даяр эмес, эмне үчүн жумуштан чарчап келсем менин наным даяр эмес, чайым даяр эмес деп бакыраган күндөр болот. Мен ойлойм, ушулардын баары ушул кыямат кайымдын белгиси. Келиңиздер, тоого арылалык, келиңиздер, мындай ойгонолук, апаларыбызды мындай падышадай, аталарыбызды падыша жашатканга аракет кылалы. Пайгамбарыбызга Аллахтын салам салаваттары болсун. Аялын өзүнүн ата энесинен жогору койгондордун ибадаты кабыл болбойт деп айткан экен. Албетте аялды сыйлаш керек, урматташ керек, бирок кээде
ата-энесине жогору койгон дагы биздин мырзаларыбыз бар. Бул албетте өкүнүчтүү. Ошол эле учурда келиндин дагы атасы жана апасы менен баласынын ортосундагы бир ажырымды коюп койгон учурлар да көп да. Бул нерсени биз көрүп атабыз, билип атабыз, албетте өкүнөбүз. Момундун эң күчтүү куралы дуба дейт. Эми дубадан башка биздин башка мейли, бул жерде ушул биздин мырзаларыбыз даанышман болуш керек да. Негизи ошол ата энени өз жайына койгон, аялды өз жайына койгон, ата энеге зулум кылбай, ошол эле учурда аял кишиге дагы зулум кылбай даанышмандыкты алып кетүү бул мырзанын иши да. Кээ бир адамдар бар, туура айтасыз, мындай дароо эле 100% бул жака бурулуп кетет да, эмнен кийин ата энесине зулум кылып коет да. Кээ бир адамдар 100% бул жака бурулуп кетип эле анан кийин эмне эч кандай күнөөсү жок аялына зулум кылып коюшу толук ыктымал да. Биз эркектер, биз мырзалар ойгонушубуз керек, даанышман болушубуз керек да. Ата эненин укугун биле берип беришибиз керек. Эч качан ата эненинен башка адамды бийик койбошубуз керек. Ошол эле учурда аялдын укугун тебелеп, аны кор кылып, айбан сыяктуу, мал сыяктуу мамиле кылбашыбыз керек. Биз аялды өз ордуна, ата энени өз ордуна, экөөнүн мамилесине жакшыртуу дагы бул ушул бизге байланыштуу. Эркекке байланыштуу, келинчекке байланыштуу. Ушул эки жаш даанышман болсо, мен ойлойм, баарын жолун тапса болот. Мен ойлойм, ушул нерселердин жолунун баары ушул ислам дининде мындай жакшынакай кылып айтып койгон. Азыр мүмкүн анын баарын айтып атканга балким убакыт кыска. Буга өзүнчө бир передача болуш керек го деп ойлойм. Албетте, бул жерде бир эле чечим, эркек киши динден кабар болуш керек. Ислам дининде эркектин укугу кандай, ата энеге болгон акысы кандай болот, аялына, ошонун баарын эле билген болсо, баары чечим мына ошол исламда баары оор ордуна түшөт. Эми келиңиз, андан кийин бейиш, эне сенин бейишиң деген дагы бир ролик тартыпсыздар. Бул дагы аябай жакшы ролик экен. Келиңиз, мына ошол роликти көрөлү, андан кийин маегибизди улантабыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, энебиз бар, апабыз бар, демек биздин бейишибиз бар. Бул роликти тартып жатканда канча убакытта тартылды? Бул роликтен деле көптөгөн адамдар таасирленди болуш керек. Сиз алардын катарында эле сиз өзүңүз дагы ата энеңизди чакырдыңызбы? Албетте, мен бул роликти тартып аткан учурда ошол жерге келип апасы менен монтип бакытка бөлөнүп ак досторконун үстүндө ушунчалык сүйүнч көккө жетип апасынын колунан чекесинен өбүп атып бакыт, мен дагы ушул дароо эле апамдап келип мен дагы ушинтип сыйласам, ушинтип бакытка бөлөнсөм деп ушундай сезимдер менде ойгондо. Ага чейин деле кылып жүргөм, бирок дагы да ушул буларды көргөндөн кийин дагы да апарып келет да, ушу энемди дагы да сыйлап, ушул биз өзүбүз кымбат кымбат жерден чай ичебиз да, бирок энелерибизди алып келбейбиз деп ойгонуп, булардан кийин дароо мен да апамды мисалы үчүн чакырдым. Бул роликти ошол биринчи ролик тарткандан кийин деле башталган өзү. Тартып баштаганбыз, эки ай, үч ай ичинде акырын ошону акырындык менен тартылып бүттү. Буну биз ошол Кыргызстан ислам университетинин быйылкы бүтүрүүчүлөр кечесинде койдук эле. Менин жанымда олтурган кесиптешим мугалим агай, ушул Лейлектен келген агайыбыз да, көрүп олтуруп мындай мугалим таасирленди да кадимкидей. Жарымына жеткенде менин белимден таптап, агай Алла ыраазы болсун, мен эртеге могу бүтүрүү кечесин бүтүрүп коюп дароо апамдын астына сапар тартпасам болбой калды деп көзүнө кадимкидей ушул жердеги залдагы адамдардын энеге болгон сезими ойгонуп шоролуктоп ыйлаганын, ойгонгонун кадимкидей мен байкадым.
Мен ойлойм ушул бул сөз жок болгону менен ушул абал менен эниги болгон сезимди өзүбүз күндө эмне деген кафелерге барып чай ичебиз, кымбат кымбат жер чай ичебиз да мүмкүн кимдир бирөөлөр келинчегин жума сайын бир кафеге барып сыйлап турат да бирок апасыны бир да жолу мындай кафеге барып сыйлай элек адамдар бар. Келинчегине күндө күн алыс гүл апарып сыйлайт да энесине өмүрүндө бир жолу гүл апарып сыйлай элек адамдар бар. Балким кимдир бирөөлөр бир жума келинчегине бирдик салбай койсо үйдө балким бир чоң тополоң чыгышы мүмкүн бирок энесине апасына жумасында 100 сом же болбосо бир айда 100 сом 200 сом бирдик сала албаган эркектерибиз бар. Мен ойлойм ушул эркектердин сезимин ойготалык деп ойлойм. Энеге болгон мамиле өзгөрөт деп ойлойм. Мен ойлойм бул ушул учурдан пайдаланып ушул идеяны көтөрүп келген биздин Кыргызстан Ислам университетинин студенттерине, жигиттерге мен ыраазычылык билдирет элем. Ушу бизди колдоп ар тараптан колдоо көрсөткөн ушул Кыргызстан Ислам университетинин ректору Абдышүкүр агайыбызга терең ыраазычылык билдирет элем. Ушул бизди ар тараптан колдогон жогорку кеңештин ушул депутаты Төрөбай Сулукаровго дагы ыраазычылык билдирип кетет элем. Алдыда дагы мындай ролтерди Кудай буюрса көбүн тартабыз деген ой бар. Биз көрдүк мына элге болгон таасирини көрдүк. Элибизге мындайлардан көп көп эл суусап турган учур экен. Кудай буюрса дагы бир жакшылыктар айла алды деп ойлойм. Телекөрүүчүнүн ушул суроосун берели, анткени көрсөтүү соңуна чейин барып жатат. Ата эненин балага болгон милдети кайсылар жана баланын ата энеге болгон милдети кайсы? Эми бул чоң эле бир көрсөтүү боло турган бир суроо. Ошентсе дагы кыска жооп берсеңиз. Албетте баланын ата энеге болгон, ата эненин балдарга болгон өзүнүн милдеттери бар да. Албетте ата эненин милдети балага жакшынакай татынакай ат коюу. Ата ошол баласына татынакай ушул сабагын бере ала турган, жакшы тарбия бере ала турган эне тандоо. Анан кийин илим билим берүү, жакшы тарбия берүү, келечекте өзүнө сыйлай турган, мамлекетине кызмат кыла турган, ата энесине сыйлай турган, кызмат кыла турган, элине кызмат кыла турган, динине кызмат кыла турган, тилине кызмат кыла турган адамды тарбиялаш бул албетте ата эненин милдети да. Баланы төрөлдү эми деп таштап койбой же баланы таштап коюп өзүң чет жакта кара курсактын аркасынан жүрбөй баланы тарбиялоо бул ата эненин албетте милдети болуп эсептелинет. Баланын ата болгон милдети бул ата энеге баш ийүү, бир жака кетсем деп сурап кетүү, ата энеңди багуу. Эч кандай бир жада калса Куран Керимдеги айтат уф деген сөздү айтпагын дейт. Эгер жаман сөз айтса дагы анча инсан пенде кээде катуу сүйлөп коюшу мүмкүн, кээде кемчилик кетириши мүмкүн. Ошондой болсо дагы ата энеңе уф деген сөздү айтпагын дейт. Мен ойлойм ушул биз ата энелерибизди сыйлап урматтасак улардын үзүрүн көрөбүз. Бул дүйнөдө дагы тиги дүйнөдө үзүрүн көрөбүз деп ойлойм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерден келген суроолорго буюрса кийинки көрсөтүүлөрдө жооп беребиз, анткени көрсөтүү соңуна чыгып калды. Ал эми бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу Кыргызстан Ислам университетинин шарият кафедрасынын башчысы Шырмухамед Ахматжан уулу болду. Сизден Аллах ыраазы болсун. Канчалаган адамдар ушул роликтен кийин таасирленип, ата энесинен кечирим сурады, ата энесинен барып кабар алды, ата энесинин көзү өтүп кеткен болсо мүрзөсүнө барып зыярат кылды, артынан дуа кылды дегендей. Сизден дагы Аллах ыраазы болсун. Бала жакшы чыкса, ыймандуу болсо, аалым болсо, илимдүү болсо акыретте ошол ата энесине алтын таажы кийгизеткен, ушул биздин Кыргызстанда ата энесине акыретте алтын таажы кийгизген балдардан көп болсун деп дуа кылалы. Сизден Аллах ыраазы болсун. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, мен чоңойгондо деле, мына азыркы күндө деле буюрса ата энем тирүү, Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун. Бир жерге жөнөп жатканда апамдын жоолугун билдирип алып алчумун. Кээде тамашалашып калам, апа жолуңуз жыттанып кетиптир деп тамашалап тийишип калчумун. Бирок ошол эле жоолугун алып алып бир 3-4 айга жанымда салып жүрчүмүн, анткени анда апамдын жыты бар, апамдын чачынын жыты бар. Бирок ал жыт дагы убагы келгенде кетет. Бирок Кудайга шүгүр апам тирүү, барып кайра деле ошол жоолугун алып алам.
Бирок урматтуу телекөрүүчүлөр, бир убакыт келип ошол жытка зар болуп калган күндөр болуп калышы мүмкүн. Андыктан ата энебиз тирүү кезинде сыйлап урматтап калганга аракет кылалы. Апама, атама эфирден пайдаланып сиздерди жакшы көрөм деп айтмакчымын. Сиздерден Аллах ыраазы болсун. Ал эми ата энесине жакшылык кылган бала пайгамбарлар менен бирге жаралат экен. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр, ата энеге кызмат кылалы. Эч качан оорубаңыздар, кийинки эфирден жолушканга чейин аман болуңуздар.